Азия мол сода борборунун күзөт кызматына түтүн каптап жатканы тууралуу маалымат саат 11:00 берилди. Машыгуунун сценарий боюнча 3-чү кабаттагы балдар ойноочу жай өрттөнгөн. Саналуу мөнөттөрдө имараттын бардык бөлүмдөрү бошотулду. Сода оюн зок борборунун жетекчилигинин айтымында мындай иштегендер буга окшогон окуяларга ар дайым даяр. Азия молдун өрт коопсуздугун камсыздаган ыктыярдуу кошууну 120 адамдан турат. Атайын адистер күнүнө бир нече жолу эвакуациялоочу өткөлдөрдү да текшерип турушат. Андыктан бардык адамдар имараттын ичинен саналуу мүнөттөрдө чыгарылды. Өрт өчүрүүчүлөр келгенче соода борборундагылар тышка чыгарылып, күзөтчүлөрү имаратты курчоого алышты. Алардын бардык иш-аракеттери видео байкоонун жардамы менен молдун администрациясы тарабынан көзөмөлдөнүп турду. Биз администраторлор менен коопсуздук кызматкерлерине күнүгө окууларды өткөрүп турабыз. Кызматкерлер менен ижрачыларга да эрежелер жөнүндө байма-бай айтылат. Андан тышкары ар дайым пландуу машыгуулар дагы өткөрүлөт. Тактап айтканда өрткө каршы жана башка жабдыктар системасы кандай иштеп жатканы дайыма көзөмөлдө турат. Бүгүнкүгө чейин буга окшогон машыгуулар жабык режимде өткөрүлүп келген. Себеби биз бул жака келгендерге ыңгайсыздык жаратпайлы дечибиз. Бирок Кемеровдагы окуядан кийин бүтүндөй КМШ мамлекеттеринде Бишкектин тургундар арасындагы тынчсыздык көрүп, машыгууну масштабтуу өткөрүүнү чечтик. Азия мол соода оюн зок борборундагы коопсуздук системасына көзөмөлдөөчү органдар да оң баасын беришти. Имаратта түтүн чыкканын кабарлоочу, түтүндү соруп тышка чыгаруучу жана өрттү автоматтык түрдө өчүрүүчү системалар орнотулуп, сыртка чыгуучу кошумча өткөлдөр бар. Мындан тышкары кырсык тууралуу кабар берүүчү австриялык система орнотулуп, коркунуч жаралганда автоматтык түрдө иштөөчү 3 тилде маалымат берген жабдуу дагы бар. Канчалык чоң болсо, ошол проектиге жараша ошончолук эшиктер дагы көп болушу керек. Мынакей биз азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, Азия молдун оң тарабында дагы, сол тарабында кире беришинде дагы кошумча эшиктерден элдерди эвакуация кылып чыгышты. Андан сырткары биринчи өрт кырсыгы катталып кеткенде ошол жерде тез аранын ичинде биринчи өчүрүп калууга атайын кошумча жанагындай приборлор турушу керек. Мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар, менин артымда ушундай приборлор турат. Андан сырткары сууну ала тургандагы өзүнчө трубалар кетиши керек. Азыр төбөсүн карап көрсөңүздөр атайын кошумча трубалар турат. Бул трубалар деген жанагындай өрт чыгып кеткенде түтүндү сыртка соруп чыга турган кошумча трубалар. Андан сырткары дагы ичке трубалар кеткен. Бул трубалар жанагындай түтүн өйдө карай көтөрүлгөндө ошол автоматтык түрдө трубалар иштеп ал жерден суу ылдый карай агып баштайт да. Шарттуу өрт башталгандан көп өтпөй эле өчүрүлдү. Азия мол соода борбору жакында эле курулган. Андыктан элестетүүгө мүмкүн болгон бардык коргоочу заманбап системалар бул жерде ишке ашырылган. Ага карабастан соода борборунун жетекчилиги атайын каражаттардын санын көбөйтүүнү чечти. Рахат Жаныбекова, Мирбек Атикеев, Аскат Ибраимов, Нурбек Капаров, НТС.